Аллах Таала ушунчалык шарт түзүп берди, мамлекет ушунчалык шарт түзүп берди. Кичине ыраазычылык менен жашаганды үйрөнсөк, эмне болот? Эки пайда болот. Бири, Аллах бизге азыр берген нерселер тартып албайт, экинчиси, көбөйтүп берет. Ким жөө жүрөбү, Кудайга шүгүр деп жүрө берсин. Кимди карап? Коляскада жүргөндү карап, Кудайга шүгүр деп жүрө берсин. Коляскада жүргөн барго, реанимацияда жатканды караш керек да. Реанимацияда жаткан кимди караш керек? Мүрзөдө жатканды караш керек да. Хотя бы мүрзөдө эмесмин депчи. Бүгүн биз андай кылбайбыз. Жөө басып бараткан велосипедди карайт, велосипед мотоциклди. Мотоцикл Жигули, Жигули Мерседести, Мерседес наркысын, ал самолетту карайт да. Самолетто учуп бараткан космосту карайт. Ал бирөөсү бар экен азыр, самолету бар, космоско учуп барайын, машинесин жөнөтүп коюптур, эми өзү дагы барат экен. Биз ошондойбуз да, өйдөнү карайбыз. Өйдөнү карасак, биз бар нерсени кадырлай албай калабыз. Ылдыйды карайлы. Кичине менден бир тепкич ылдыйда ким турат? Велосипед мененсизби? Жөө басып баратканды карасаңыз, Кудайга шүгүр, Кудайга шүгүр, велосипедим бар. Ал бир саатта жеткен жерге мен 10 мүнөттө жетем. Кудайга шүгүр десеңиз, Аллах велосипедиңизди мотоцикл кылып берет. Эмнеге? Сиз шүгүр айтып атасыз да. Аллах убада кылган, шүгүр айтсаңар, көбөйтүп берем, ант ичемин деген. Аллах Куранда: «Ла ин шакартум ла азиданнакум». Мен берген нерсеге ыраазы болсоңор, шүгүр айтсаңар, мен ант ичем, көбөйтүп берем деген. Ибрахим сүрөсүндө.